Заправкада Матиз издеп жүргөндөргө, достор, состояниясы 250 миңдик Матиз келип калды. Кореец, 2004, 08 автомат, 250 миң деп атат. Анан соодалашуу бар экен, обмен жок, только наличка деп атат. Документтери дагы өзүнүн атында экен, достор. Кузовдары действительно тегиз. Мына. Эч бир жасай турган жери жок. Буга калпак салып коюшуңуздар керек. Моторлору түтөбөйт, коробкалары урбайт, ошо акчасына жараша Матиз экен, достор. Ушуну көрүңүздөр, спойлерлер бар. Мына кузов прям тептегиз, любой жагычы. Салондорго келсек, электрокөтөргүч, кожа салондо. Салондору деле таза. Ушу Матизге чалыңыздар. Жакшы жагында экен. Мына лобовой дагы таза экен, а? Лобовой таза, крышаларга чейин таза экен. Ушуну сунуштайлы. Бул 250 миң айтылыш баасы, достор. Коркпой чала бересиздер. Кымбатыраак коюп коюптур деп ойлонбоңуздар. Любой эле нерсенин кеми болот. Наличка кылып келсеңиздер, жакшы түшүп берет, анан соодалашасыздар машинаны көрүп. 997 менен 89 39 19. Баткендин өзүнөн көрөсүздөр, келип проверка кылыңыздар дагы, анан соодалашыңыздар, достор. Автомат коробка, мына Матиз сиздер үчүн.